Тамыр қармап, диагноз қоямын. Мысалы медицинада бейтап адамға диагноз қойыш үшін анализ алады, аппаратқа, УЗИге, рентгенге, томография тартып тұрып, анан диагноз қояды. Мен болса ошо тамырдан қармап, бізде Қырғыздарда илгертен байыртадан бері қолданып келатқан ыкма. Чыгыш, батыш деген медицина бар. Ошо чыгыш батыштана бізде Кытай, Тибеттерде қолданылады. Анын içinde бізде Қырғыздарда дагы ошондой касиеттүү адамдар бар. Мен адамдарға биринчи берген жардамым мындай. Биринчи жардамым тамырын кармап, ооруган жерин аныктап, диагноз коюп берем. Андан кийин кеңеш берем. Кайсыл адам кайсы жерден дарыланса батыраак жана толук шифа болот. Себеби адамдардын ден соолугунда оорулар оорунун себебине байланыштуу, адамдын организмин кабыл алганына байланыштуу. Кээ бир оорулар доктурлардан медикаменттин, уколдардын жардамы менен шифа болуп айыга турган оорулар болот. Экинчиси дары чөптөр менен айыга турган. Дары чөп дегенде мындай атайын бир касиеттүү адамдар болот. Булар ушул дары чөптөрдүн гүлдөрүнөн, жалбырагынан, ширесинен дарыларды жасап, настойларды кылып, ошо менен адамдарды дарылашат. Ошол жерден шифа болот. Үчүнчүсү Куран менен айыга турган оорулар болот. Куран деп жалпысынан айтылат, негизи Куранда шифа бере турган аяттар бар. Дуа деп коебуз. Адамдын ден соолугунда кандай оору болсо, ошого мисалы температураны түшүрө турган, давленияны түшүрө турган башка ооруларга шифа берүүчү дуалар болот. Ошо дуа менен айыгат. Мен ошол экинчи адамдарга берген жардамым тамырын кармап, эгер медицинадан айыга турган болсо, сиз эч жака барбаңыз, ошол врачтар эмнени айтса, ошолордун айтканы боюнча дарыланыңыз, шифа таап айыгасыз деп жөнөтөм. Экинчиси, эгерде ушу дары чөптөр менен айыга турган оорулар болсо, анда сиздер мындай элдик дарыгерлер болот. Дарыдан травник деп коесуз, чөптөрдөн дары жасаң. Ошол кишилерге барып, ошолордун настойлорунан ичиңиз. Ошол жерден шифа табасыз деп. Үчүнчүсү, эгерде Куран менен, дуа менен айыга турган оорулар болсо, бизден жардам болот деп коем. Себеби адамдардын ден соолугунда оорулар бир эле жерден бардык оору айыга бербейт. Бардык адамдагы, бардык оорудагы бир жерден айыкпайт. Биринчиси адамдын ишенимине байланыштуу болот. Экинчи оорунун себептерине байланыштуу болот. Ошон үчүн бул жерде уколдары менен айыга турган оорулар, дары чөптөр менен айыга турган, анан дуа менен 3 жерден адам шифа табат. Менин ошол адамдарга берген жардамым ошол направление көздөмө бере алам. Сиз бул жерден дарыланыңыз, сиз бул жерден деп. Медицинада Кулмайке, кайсы бир ооруну дарылаганда, дары берип, дарылап көрөлү, биринчи могу дарыны берип көрөлү. Анан болбосо бул уколду саябыз деп, мындай этап менен болжолдоп дарылайт го. Табыпчылыкта тамыр кармаганда, диагнозду аныктаганда, оорун аныктаганда, анан шифа берүүчү дуаларды окуганда, ал жакта да ушундай болжомолдоо болобу же жок, конкреттүү түрдө ушундан айыгат, ушул ыкма колдонуш керек деген бир бүтүндөй чечим болобу? Мен эми бул жерде бул суроого өзүмдүн тажрыйбамды айта алам да, мындай. Эгерде Куран менен айыга турган оору болсо, алам. Анан мындай болсо, жанагы аракет кылып көрөлү, жасап көрөлү деген жок. Мен ошол өзүмдүн ыкмам менен аныктап туруп, мен кабыл алган адамдар ошол Куран менен элдик медицинадан айыга турган оору болсо гана алам. Анан мындай көрөлү, жасап көрөлү, мындай деген андай менин практикамда, тажрыйбамда болгон эмес. Мен адамдын ден соолугу мындай бирөөнүн ден соолугу бирөөнүн жана аманат, эксперимент жок. Мен айткан сөзүмө тооба дейм, бизде андай божомолдоп дарылоо деген жок. Мисалы бизде дарылоону адамга дарылоо кабыл алып атканда кыргызда айтып коет, 7 өлчөп 1 кеш деп. Мен мисалы адамды кабыл аларда 70 өлчөп 1 кесим чыгарамына болот деп. Себеби бул дарыгерлик кесип деген аябай жоопкерчиликтүү кесип. Дарыгердин бир жакшы сөзү менен өлүм астында жаткан адам тике туруп басып кетет. Дарыгердин бир туура эмес сөзү менен
өлбөй турган адамда кырсыктап өлүп да калышы мүмкүн. Ошон үчүн бул дарыгерлик кесип деген аябай жоопкерчиликтүү. Сен эгер туура маалымат берсең, туура сөз айтсаң, адамдын өмүрүн сактап калганга себепкер болушуң мүмкүн. Эгерде сен туура эмес нерсе менен божомолдоп болсоң, бирөөнүн майып болушуна, инвалид болушуна же каза болушуна себепкер болуп, күнөөлүү болуп калышы мүмкүн. Ошон үчүн Кудай алдында жоопкерчиликти сезиш керек. Көзүң жетпесе албаш керек. Же туура багытты бериш керек, бул жерден айыгасың деген. Ошол жактан Менден эле келип дарылан, мен эле айыктырам деген нерсе жок, туура эмес. Антып айта албайбыз, эч ким айта албайт. Ушул гана менден гана болуш керек да. Мисалы айрым учурда кээ бир дарыгерлерге башым ооруп калып калсаң, мисалы невропатологко барсаң. Эштен келгенде башым ооруду деп келесиң. Анан сенин башыңа мисалы диагнозун коюп дарылоону баштайт да. Ал эми мендига келген киши болсо, башым ооруп келди десе, мисалы токто көрөйлү, башыңдын ооруган себебин толук аныктайлы. Себеби мен өзүм жатка билген 30га жакын себеп бар адамдын башынын ооруганы. Ысыктан ооруйт, сууктан ооруйт, травмадан болот, генетический болот, питаниядан болот, санаадан болот. Ушул сыяктуу 30га жакын мен билген. Ал эми мен билбеген дагы 30дан ашык себеби болушу мүмкүн. Ошону билбей туруп эле анан башым ооруду десе, мисалы баш оорунун дарысы бар, от головной боли деп аптека барсаң бир эле дары. А башы 30га жакын себеп менен ооруйт. Мисалы душевный болуп калат, сана, кайгы дегендер бар. Ошондон да ооруйт адам. Ал баш ооруйт дегенге кирбейт. Ал деген сана бир күйүттөн адам ошого барып атат. Анан эми баягы баштан травма алып дарыланган бул башка. Же ысык өтүп кетип суук өткөн болсо, ага дарыласаң болот. Анан ал адам күйүп тартып атса, кыйналып атса, жаны кейип атса, анан ага берген сен берген дарынын жардамы тийбей калат да, сен здоровый эле дени соо башка лечение, укол алып атасың да. Демек айрым оорулардын кайсы бир дарылардан айыкпаганынын себеби мына ушул диагнозунун туура коюлбагандыгы экен да. Ошондон башка себептери көп, бир себеби. Расмий медицина менен ушул элдик медицинаны табыпчылыкты айкалыштыруу канчалык туура жана канчалык зарылчылыгы бар деп ойлойсуз? Зарылчылыгы бар. Мен мисалы өзүмдүн ушунча жылдык тажрыйбамда менин ниетим бар да ошондой. Келечекте ушул эки медицина биригип иштесе деген. Абдан көп адамдарга жардам болмок. Себеби бизде мындай кандай деп айтсам эми, эгоизм деп коет. Мен эле билем, меники эле бар дегенден биз көп адамдардын ден соолугуна зыян келтирип коюшубуз мүмкүн. Мисалы мен жогоруда айттым, медицинаны мен жок дебейм, андан айыга турган оору бар. Элдик медицинадан айыга турган оорулар бар. Эгерде ошол адреси менен туура эмес болуп калган болсо, адамдар оорусунан айыкпайт. Хронический болот, онкологический болот, шифа таппайт. Эми бул биз дагы мисалы жөн эле дарыгермин деп эле иштеп аткан, отуруп алган жерибиз жок. Биз дагы дүйнөлүк медицинаны окуйбуз. Өнүккөн мамлекеттер кандай деңгээлге жетти медицинасы. Мен бир жолу бир статьядан окуп калдым, ошондо Израилде бир ученыйлар жазыптыр. Биз народный медицина менен официальный медицинаны кошуп иштеп атабыз, эксперимент кылабыз. Дает положительный результаты деп. Анан мен дагы ардандым, мына кыргыздар биз дагы кечиктик. Менин мисалы өзү келечекте ниетим ушул. Мисалы эгерде диагностик центр болсо, бир чоң центр болсо, ошонун жарымында официальный медицина, диагноз кое турган, биягында народный медицина болуш керек. Ошол айкалыштырып иштей турган болсок, адамдардын, көп адамдардын өмүрүн сактап калганга, ден соолугунда оорулаган айтырганга жардам болот эле.